Качан жолугабыз? Мейли. Э, Каныбек! Эмне? Кандайсыз? Жакшы. Ден соолугуңуз жакшыбы? Акырын эле келсең болбойбу? Отурасыз да унчукпасаң. Анан эмне кылайын? Э, Каныбек, мен айтам. Э, айтпа. Айтам. Айтпа. 2003-жылдан бери айтпай келдим, эми точно айтам, Каныбек. Кыйналып каласың, э, бала. Кыйналбайм, мен болгондо айтам, Каныбек. Эртең Ютубка чыгып алып, ошол жерде «Урматтуу кыргыз элим, кечирип койгула» деп турасың анан кийин. Э, мен чыдабай калдым, Каныбек. Айт ондо. Айтам. Айт, колуңан келеби? Айтам эле. Мен 14-октябрда Жалал Абад шаарында Барпы театрында өзүмдүн жеке концертимди берем. Мына эми точно жооп бере албай ит болосуң эми. Ит болбойм. Э, ал жерде 550 орундуу, 1000 адам келип калса, 500 адамга кантип жооп бересиң? Ошол жерде кечирим сурайсың, мына. Кечирим сурабайм мен. Ошол жерде ит болосуң. Ит болбойм мен. Хит болом, хит. Көрөбүз, ким ит, ким хит болот экен. Бир эле күн коем мен. Айтма. Fire.